Арбаңыздар, урматты көрермандар, жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кудуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз иликтөөчү журналисттердин өмүрү коркунучтабы? Ачык эле андуулардын артында ким турат деген теманы алкагдоомокчу. Эфирибиздин коногу Айтайт Тесе долбоорунун жана Темир Акылаев долбоорунун башкы операциялык жетекчиси Махабат Тажибек айым. Махабат айым, саламатсызбы, эфирибизге кош келиңиз. Саламатсызбы, кош келдик. Махабат, сиздердин команданын артынан ачык эле аңдуулар башталганын жолдошуңуз Темировдун негиздөөчүсү Болот Темиров билдирди. Азыр мына экранга сүрөттөрдү чыгаралы. Ошо өзүңүздөр соц тармактарда, өз баракчаларыңыздарда жарыяладыңыздар. Бул адамдар сиздерди көчөдө дагы, кеңсенин жанында дагы аңдып жүргөнү тартылыптыр. Ачык эле камера менен тартып жүрөт. Бул адамдар ким деп ойлойсуздар? Жана кандай максатта аңдууларды уюштуруп жатат? Артында ким турат? Эми бул адамдар булар бир эле кеңсенин жанында аңдышкан жок, жолдо аңдышкан жок. Булар үйгө дагы кече менен ошо жайында бир квартира снимать эткен. Мына ошол квартирада ичине дери баягы квартиранын жанына дери көтөрүлүп келишиптир, 5-6 экен. Анан экөө эшиктин артында тыңшап турушуптур дейт. Анан баягы үйдөгүлөр эшикти ачып ийсе, бирөөсү качып кетти дейт, экинчиси орус жараны экен. Ал каякта бир бактиярды сураптыр. Анан биз 18-нчи маңдайкы бир квартирага келгенбиз дешиптир. Ал жерде эч ким жашабайт. Ошол артынан качканда эле менин инилерим артынан чыгыптыр, Вефаны көздөй качты дейт ошол тараптычы. Эко болсо биз ушул жерде жашайбыз деп алдашкан экен, калган экөө аркы Тыргызстанга жакка өтүп кетти дешти да. Анан ошол эле учурда, ошол нерсе үйдө болуп аткан учурда биздин кеңсебиздин жанында биздин акын балабызды сүрөткө тарткылашып, анан бир мерседес үлгүсүндөгү машина менен келип, ошол жерден ал баягы өзүн билгизгиси келген эмес окшойт, билдиргиси келген эмес окшойт. Ал дагы тартымыш этип анан ар жакка басып кетишти дейт. Анан эшикке чыксак эле жок, алар тартып качып атышты да. Үйдөн дагы ошол жанагы мынтип эшиктин артында прям кулагын эметип алып тыңшап туруптур. Анан ошол кимдер тарабынан болушу мүмкүн? Баягы эле бийлик тарабынан. Анткени биз коррупциялык схемаларды, баягы бюджеттеги акчалар рационалдуу колдонулуп жатабы, жана ошондой эле баягы криминал менен бийликтегилердин ортосунда болгон байланыштар, алардын жанакы эл рыскысын бөлүп жарып жеп, ошонун эсебинен өздөрүнө бизнес ачып аткандары тууралуу, жана ошондой эле алардын кадрлык баягындай сабаттуулугу жетиштүүбү, жетишсизби, жана аларга бир эле коррупциялык схемасын эмес, но и адамдык баягы жекелик ар жагында дээрмен ниетин дагы ашкерелеп келебиз. Мына ошол нерселер менен эле байланыштуу. Эми бул жерде баягы кошуналардан да сураштырсак, эми аларды да коркутуп коюшуптур. Баягы силер кимсиңер деп сураганда, баягы МВДнын корочкасын көргөзү дейт. Демек бул бийликтен келген, бийлик тарабынан ушундай аңдуулар жана ошондой эле ушундай баягы эле 2 жыл мурун болгон иштер кайрадан кайталанып жатабы деген күмөн жаралат да. Эми биз буга көнүп деле бүтпөдүкпү? Анткени далай эле баягы биздин оозубузду жабабыз деп далай эле бизге кылбаган нерсенин баарын кылып келишкен. Ошол эле чөнтөктөргө, жанагы биздин негиздөөчүбүз Болот Темировдун чөнтөгүнө бир белгисиз нерселерди ыргытышып, андан кийин бизди иштеген жаш муундарды, баягы уязвимостьтарын, алардын кемчилигин колдонуп, аларга каршы кайра пайдаланышып, биздин жеке жашообузга кирип, баягы ич кийимибизден өйдө жытташып дегендейчи. Анан баягы угроза, шантаж, ар кандай коркутуу үркүтүүлөрдү жасап, компроматтарды чогултуп, ага чейин баягы сүйлөшүүлөр болгон. Негизи келишип бизге иштегиле, биз менен иштешкиле, үй берели,
баягы кеңсе берели, акча берели деген кандайдыр бир сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөн, бирок биз жок, бизди ал нерселер кызыктырбайт. Биз мамлекетти өнүктүргүбүз келет, өстүргүбүз келет. Биз баягы принцибибизден тайбайбыз деген учурлары булар. Силерге окшогондордун принциби көп болсо 2 жылга жетет, силердейлердин далайын сындырганбыз деп айтып кеткенден кийин эле ошол 2022 жылы январь айында жанакындай биз жөнүндө каралоо видеолор чыгып, бизди аңдышып, ал эмес жанакындай спальныйыбызга дээрээ эмелерди скрытый камераларды коюп, анан баягы шкафтарыбызды ачкылап дегенде ич кийимибизден өйдө баягы казышып, коркутуулар, үркүтүүлөр жасап, андан сырткары баягы кылмыш иштерин козгошуп, кылбаганын баарын кылып келишкен. Бирок ошентсе дагы биз баягы принцибибизден тайбай, сынбай алдыга умтулуп кете бергенибизден, албетте сөзсүз түрдө буга чейинки дагы мунун арасында криминалы дагы бар, мунун арасындагы бийлик өкүлдөрү дагы бар, бийлик өзү дагы бар, бардык коррупционерлер бар. Ким коррупция менен иш алып барса, кимди биз ашкерелесек, даже биз ашкерелейлектер дагы бар да, баягы өзүнүн алдын ойлопчу. Мына Болот Темиров Facebook'тагы өздүк баракчасына президент Садыр Жапаровдун жана УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин командасынын ортосундагы өздүк тирешүүгө бизди аралаштыруу аракети болуп жатат деди. Анан Болот Темировду жердин түбүнөн болсо дагы таап, жеринен жок кылгыла деген билдирүүлөр келип жаткандыгын айтып атат да. Анан ушуга кененирээк түшүндүрмө берип кетсеңиз, чынында Болот Темировдун өмүрүнө коркунуч жаралдыбы? Ал азыр өзү деги коопсуз жайдабы? Эми 3 жыл бою биз баягы принципти катуу карманып, эч ким менен эсептешпей, эч кимден заказ албай, баягы чыныгы кыргыздын духу менен иш алып баргандыктан, балким бир кандайдыр бир дүйнөлүк жана ошондой эле Кыргызстанда кандайдыр бир репутацияга ээ болсок керек да, баягы социальный капитал доверия деп коет го, ошо ишенимге кирсек керек. Анан Болот Темиров деле бир канчанчы жолу баягы дүйнөлүк ар кандай ар түрдүү конкурстардын финалисти, ошондой эле дүйнөлүк баягы коррупция менен алышкан баягы мыкты инсандардын 12-ci болуп катарына кирет. Алардын арасында соттор да бар, прокурорлор да бар. Андан сырткары жанакы укук коргоо боюнча ар түрдүү жанакы конкурстардын 10-ci жолу финалисти, 10-ci катарындагы. Анан бул жерде Болот Темиров өзү эле эмес, баягы айтайт десе жана ошондой эле Темиров Лайф командасы дагы мына көп көптөгөн жетишкендиктерге жетти. Балким ошол биз өзүбүз билбеген кандайдыр бир биздин жетишкендиктерибизди кайсыл бир интригага же саясатка колдонуп жатышабы деген ой жаратылды. Анткени баягы октябрь айында Гүлбаев өлтүрүлгөндөн кийин, баягы иликтөөчү болгондон кийин бизде деле источник деп коет го орусча айтканда, ошолор байланышып чалышып турушат. Анан ошол источниктерден ушул Ташиев баягы Көлбаевди өлтүргөндөн кийин кандайдыр бир дух алып алыптыр, баягы өзүнө ээ жай бербей калыптыр. Анан ушул Болот Темировду жердин түбүнөн кайда болбосун таап, баягы өлтүрүп койгула деген имиштер, сөздөр чыгып баштаганда биз ага өтө деле ишенген жокпуз эми. Анткени биздин тагдырыбызды Ташиев чечпейт, же ал алмаштырып ийбейт да, биздин тагдырыбыз бир гана Кудайдын колунда дегендейчи. Ташиев деле бизге окшогон жөнөкөй жаран, ал деле биздин басып өткөн кадамдардан өтсө керек, бирок биздики аныкына караганда көбүрөөк оорураак да, мындайча айтканда. Анан биз ишенген жокпуз. Андан кийин эле баягы комментарий, биз чыгарган контенттердин астында комментарийлерде баягы бизге провокация сыяктуу баягы сөгүп сагуу ушундай бир комментарийлер жазылып башташты. Эми буга чейин сиздер өзүңүздөр билет болушуңуздар керек, 2021-2022 жылы биз фейк тролль, ошол эле Дайыр Орунбековдун тролльдорун ашкерелеп келгенбиз. Мына текшере келгенде ошол баягы эле Матраимов, баягы эле Сооронбай Жээнбеков, баягы эле Максим Бакиев жана Курманбек Бакиевке иштеген фейк тролльдорду биз көрө алдык. Ошол эле Facebook'та, YouTube'та, бардык жерде биз бул фейк тролльдорду ар дайым мындай ашкерелеп турабыз да. Андан сырткары жанакындай 2022 жылы чыккан биз тууралуу ар түрдүү каралоо видеолорун да кайрадан жаңыртып, жаңылап баягы сливтерди башташты. Анан биз ойлондук, балким бул жерде
баягы эки пил чабырса ортодо чымын эле кылып бизди ортодо баягы колдонуп жатышабы. Анткени Болоттун бүгүнкү күндө Болот Темиров бул бир эле Кыргызстанда эмес СНГ жана ошондой эле дүйнө жүзүндө эң мындай бартуу кадырлуу журналист боло алды да. Балким Болоттун ооз аркылуу кандайдыр бирине бири карата бир мындай илектенбеген, далилденбеген бир сөздөрдү айттырабыз дешти. Бир провокацияларды биз кылып жатышабы деген ойго келди. Анан биз билбейбиз да кимиси менен ким урушуп атат. Бирок биздин азыркы жана поликлиникада деле иликтеп чыктыго ошол эле орустардын аракети жана ошондой эле Садыр Жапаровдун командасынын деле аракети, ошол эле Матраимов, Көлбаев, Сооронбай Жээнбеков, Бакиев, Акаев баардыгынын эле командалары азыркы учурда ошо Ташиевге карата ошо TikTok баракчаларында өзгөчө бир компромат видеолорду жарыялап жатканын биз деле иликтеп аныктап көрүп эле жаттык. Бирок ошону биздин коллегаларыбыз поликлиника чыгарышыптыр ашкерелепчи. Анан баягы иликтөөгө таянганда ошондой бир анализге ошондой бир ой келет экен. Демек булар балким ошо Камчыбек Ташиевди баягы Болоттун оозу менен каралаткысы келип атабы. Анткени ал сөздү деле айтканы менен далил жок да. Далил бериш керек да, бир фиксация бериш керек. Кандайдыр бир жазуу, видео, сүрөт же болбосо бир кат дегендейчи. Анан далил болбогондон кийин баары бир алдын алуу максатында Болот ошондой пост чыгарды. Бирок чын эле ошентип айтканбы же антип такыр айткан эмеспи аны бир гана Кудай билет. Ошо сиз жана айтып кетпеңизби, Болоттун чөнтөгүнө дагы ар кандай заттарды салып депчи. Ошо былтыр январда Болот Темировду баягы өз кеңсесинен спецназ келип кармап кетип, шоу болуп бир болду эле. Азыр ошо кыска тасманы эске сала кетсек көрөрмандар менен угармандардын андайын талкууну уланталы. Тасманы коюп койсоңуздар. Мына азыр тасманы көрдүк. Мына техникалык бир үчүлүштүктөр менен үнү чыкпай калды, бирок бул жакта Болот Темиров өзү ошо бир передачасында айтып жатат. Кантип бунун чөнтөгүнө Болоттун чөнтөгү банки затты салышкан, кийим салган, анын өздүгүндө такташкан эле да, ошол жөнүндө айтып атат. Анан сот банки затты сактоо беренеси боюнча Болот Темировду актаган да. Бул тасмада журналисттин чөнтөгүнө банки зат салган ошол спецназ кызматкери жоопкерчилик тарттыбы, же ошол эле жетекчилер жоопкерчилик тарттыбы, же ошентип адамды орусча айтканда мындай подстава кылып коюп эле аз жерден мына кесип сала жаздап, түрмөгө отуруп сала жаздап, анан ошондой эле жоопкерчиликтен качып кутулуп кетишеби деген суроо болуп атат да. Эми карга карганын көзүн чукубайт деген сөз. Алар башынан эле өздөрүнүн максаттарын бизге түшүндүрүп айтышпадыбы? Мисалы үчүн силердин командаңар бизге кызмат кылгыла, биз менен иштешкиле, каалайсыңарбы кеңсе беребиз, каалайсыңарбы үй беребиз, каалайсыңарбы акча беребиз, бирок силер бизге иштешиңер керек. Бул эл кызматында болбой эле койгула, бул неблагодарный жумуш, эл баары бир түшүнбөйт.
элге жеткизиш шор, эл эч качан силер тарапта болбойт, элге ким акча берсе ошол тарапта деп айтып келишти. Биз ошондон жок деп баш тартып, принципке турганда булар анда силердин принцибиңерди 2 жылга жеткизбей сындырабыз болушпайбы. Мына азыр ошондон бери бир 2 жыл өттү чындыгында. Жок, эч кимиси кармалган жок, эч кимиси жазаланган жок. Жазаланбайт дагы. Эми болгону баякы кишилерди алмаштырып коюп башка кишилердин колу менен баягындай эл класс иштерге барышы мүмкүн. Булар баягы биздин Болот Темиров жана ошондой эле менин айтайт десе Темиров Лайфта командада көбүн эле сындырышты, өзгөчө жаштарды сындырышып, баягы каралашып, аларга психологиялык чоң давлениеларды келтиришип, анан кээ бирлерин психологиялык инвалид деп коет. Психологический инвалид деп коет, балким ошондойго дагы айландырышты. Мындайча айтканда, кылбаганы калган жок да, эми бунун максаты бир эле. Биз эми баягы ар дайым баягы сабат менен, билим менен ошого кадам басым жасап, ошол менен ошол нерсеге умтулганыбыздын айынанбы же билбейм. Булар бир эле максат, ошо принципти сындыргысы келип атат. Элге кызмат кылуунун кереги жок, бизге кызмат кылгыла деп атат. Бирок биз жок, биз элге кызмат кылабыз десек, ошол андай элге силерди и так силерге эл ишенбейт. Биз еще мындан дагы жаман силерди каралап, баягы ич кийимиңерден өйдө чыгарабыз. Силердин жеке жашооңордон даже жыңалач денеңерден өйдө чыгарабыз. Силерден каждый раз сайын кемчилик издеп, постоянно прослушка кылып, силер өзүңөр чыдабай, мындайча айтканда, зачем баягы канга колду булгап, если сен ошол суицидальный деп коет го, өзүнө өзү кол салуу эмесине жеткизип тыштаса, зачем биз колду булгайбыз? Силерге башкаларга кылганда силерлердин далайын сындырганбыз. Сындырып келгенбиз, сындырабыз деген сөздөр эле. Эч кимди жазалашкан жок. Мисалы үчүн ошол бийликтеги Камчыбек Ташиев деле, Садыр Жапаров деле баягы биз калыспыз, биз адилетпиз, биз башкача өзгөчө бийлик жүргүзөбүз, биз кыргызды өнүктүрөбүз, өстүрөбүз дегени менен деле эч кандай биз тарапка калыс иштери жасалган жок. Дагы деле бүгүнкү күндө биз деле эмес, биздин коллегалар да аралап, ушактап, жамандап, сындырганга аракет кылып келатышат. Эми мындай да кандай десем, бирок булар бир нерсени түшүнбөй атат да. Ар бир кыйынчылык артында күч сакталат. Ошол нерселерди баштан өткөрсөң, баягы страхты подавлять этүү эмес, страхты перешагивать этсең, бул нерселерди сен оңой эле өтүп кетесиң да. Булардын биз баягы коррупциялык иштерин ашкерелеген сайын, булар мисалы үчүн могу коррупционер мамлекеттен монча акча урдаптыр, бул камалсын, жазалансын, же болбосо баягы антын бузуптур, конституцияны бузуптур десең, азатто силер баягы тамеки чегесиңер, азатто силер жыңалач үйдө ар бери басасыңар, азатто сен баягы төшөктө бирөө менен жатасың, баягы интимиң бар, зато сенин мурдуңда бок турат деген сыяктуу эле актануудай сезилет да бизгечи. Мындайча айтканда, азатто мына тиги бунун ойношу бар деп, жеке жашоого булар не только коррупционер, булар не только калпычы, алдар көөсү, булар да принцип мораль жоктуктан дагы сырткары, булар ич кийим жыттагыч деп коет булар дечи, баягы орусчасын айтканда пучи жыттагычтар да. Бул кадамдары кайра коомчулук ээнжип, эл ээнжип, эми ушуга чейин кийлигишесиңерби деп баягы суу кечпеген эмелер болуп атат да кадамдары. Эми бул актануу, баягы психологияда деле айтып атпайбы, баягы комплекси бар невроз адамдар эч качан бир ийгилик жаратып ийгиликке жете албайт да. Невроз адамдарчы жана тем более алар адамдарды башкара албайт, эл башкара албайт. Невроз адамдардын кемчилигин айтсаң, алардын туура эмес кылып аткан ишин айтсаң, алар баягы өзүндөгү кемчиликти оңдоп түзөп, баягы туура жолго түшүп, баягы туура эмес привычкаларын оңдордун ордуна алар баягы мен эле жаман эмес деп башкаларга жоопкерчиликти арта салып, мына булар деле жаман деген сыяктуу баякындай эле өзгөрбөй, оңолбой жашагысы келет да. Булар невротиктер да, мындайча айтканда психологиялык жактан жана психикалык жактан травмированные
Мындай кишилерден булар оңой эле киши өлтүрүп коет, булар оңой эле кишилерден кол салат. Булардан мындайча айтканда баягы боорукерлик, кайрымдуулук, ырайымдуулук, айкөлдүк деген түшүнүк болбойт. Булар аябай мерез, зөөкүр, анан мындай кара өзгөй, кара мүртөз келишет да. Булардын бир эле максаты жанагы ууруга окшоп, уурдап, тоноп, талап, анан качып кетсе болду. Алдап баягы укмуш сүйлөгөндү билишет, дару бирденясы күчтү, баягы ишендиргенди билет, жакшы көрүнгөндү билет. Булар ошон үчүн жанакындай кычырап кийинишет да. Булар жанакындай кычыраган машиналарды минип жүрүшөт, кычыраган үйлөрдө жашашат. Анан ошону менен баягы элди ишендирүү максатында, мына сен мага ишенсең, сен дагы мага окшоп жакшы кийинип баштайсың, мага окшоп унаа минесиң, кымбат кымбат мага окшогон үйлөрдө жашайсың деген эле бул ишендирүү максатында булар атайын ошол байлыгын бизге көргөзүп атпайбы. Анан эл дагы ошого ишенип алып, мына мени шайласаң сен, мен мага окшоп мендей жашайсың десе, анан шайлап коюп, анан баягы эле кейпи, баягыдай эле ачка, баягы эле тоноолгон, таланган, уурдалган, алданган эл болуп калып калып атпайбызбы? Эми буга баардыгынан электорат өзү күнөөлүү. Мисалы үчүн Кыргызстанда 3 миллиондон ашуун электорат бар экен, ошол шайлоого катышкандарчы, мына ошол көпчүлүк өздөрү күнөөлүү. Мисалы үчүн эл түшүнүш керек, буларды биз жумушка жалдап алып атабыз, булар бизди жалдабайлы. Кыргызстандын негиздөөчүсү, ээси биз, элбиз. Анткени биз күндөп түндөп баягындай тердеп кургап иштеп, эшектейчи, мындай жөнөкөй карапайым тил менен айтайын да, эшектей тердеп кургап иштеп, ошонун баягы 1 сом болсо 50 тыйынын, 10 сом болсо мындайча айтканда бир 40 сомун, эми 10 сом болсо бир канча 40 тыйынын дегендей, баягы 40% төлөп атпайбызбы биздин налогчу? Ошонун баарын биз ушуларды багып кой, кол кой, ушулар жакшы жашасын, буларды биз көрүп аткандан бошотолу, булар базарга барып носки сатпай бизди өнүктүрсүн, өстүрсүн, бая башкарсын деп биз бая мүмкүнчүлүктөрдү, шарттарды түзүп берип атсак, булар ошондон анан дагы анысы аз келгенсиз, биз буларга эркиндик берип атабыз. Баягы креативи менен идеясын бууп койбой эле окуй, анчалык анчейин катуу кетип баягындай адамдын акылын бууп байлап салбайлы деп эркиндигин да кошуп берип атсак, булар ошол эркиндикти, ошол биз түзүп берген шарт менен мүмкүнчүлүктөрдү булар как обязанный, должен катары сезип атышат дагы. Анан мындайча айтканда келип алып Өз кайра кызыксыз. биздин башыбызга минип атпайбы? Минген аз келгенсип сийип дагы жатпайбы башыбызгачы? Баягы көргөндөн Сүртүп көргөнү курусун дейт. Жана Кокон хандыгынан деле нүзүп Шералины алып келип хан көтөргөндө эски өтүгүн төрүнө илип койбоду беле? Мына ким экениңди эстей жүр депчи. Ким болгонуң эстей жүр деп. Анан Шералины кайра нүзүпкө каршы тукурушуп, ошо өтүгүн айтыпчы. Мына сенин өтүгүңдү илдели, мына сени кемсинтти, басынтты деп, анан ошол жанында Шералиге көз болуп, баягы караан болуп жүргөн нүзүптүн башын алдырып койгон, мына өзү деле хандыктан чабылбадыбы? Мына ошол нүзүптүн ролунда мына биз карапайым элбиз да. Эч кандай Көлбаев эмес, эч кандай башкасы эмес. Мына биз эл буларды шайлап ишенип алып келип койдук. Бирок ошо эски өтүгүн илгенди унутуп калыптырбыз да. Билиш керек болчу. Бирок ошентсе деле булар мындан дагы катуу кетмек болуш керек. Анткени баягы байды кул десең күлөт, кулду кул десең өлөт деген сөз бар го. Булар ошо өлөрүн самап кайрадан күчөшмөк болуш керек да. Эми бул эмнени билдирет? Буларда эми баягы сабат жок да. Булар ойлоп атышат, булардын жеке жашоосуна кирип алып, мына биз эле эмес, силер жаман. А булардын өздөрүнүн шкафын ачып ийсең, биздикинен да жаман ыплас нерселер бар. Ошол эле жаш кыздарды бузуп, ошол эле жаш кыздарга кол салуу, жаш балдарына деле кол салуу, алдоо, пайдалануу, колдонуу, алардын айлыктарын бербейт, ары чуркатат, бери чуркатат, кул кылып алышкан. Эми мен деле эми баягы университет жаңы бүткөндө жогорку кеңеште стажировка эттим, ошол эле мамлекеттик телеканалдарда жүрдүм. Ал жерде эмне? Ошол эле баягы ыдык, басынтуу, кемсиндүү колдонуу, пайдалануу сени адам катары көрбөйт. Эмнеге? Анткени сен кичүүсүн, ордуңду бил деп коет. Ошентип мына азыркы жаш коомду баягы улуулар айтып атпайбы? Булар урмат кылганды билбейт, анан булар деген бузулган,
Bunlar cindi çıktı, caman çıktı deyip ça. Oşolordu buzup travma alıp gelgen kimdir? Zatka hiç kim üretken emes de. Махабат, мындан бир ай мурда иликтөөчү журналист Сайпидин Султаналиев Бишкекте ошо жол кырсыгына кабылган эле да, анан сиздердин ошо айтайт десе каналы даярдаган материалдан бир кыска үзүндүнү көрсөк, андан суроо койдуйюн. Азыр бир тасманы, экинчи тасманы көрөлү. Техникалык мүчүлүштүктөр болуп атат окшойт, анда суроо көтөрөйүн, ушу амына кетип атат азыр. Аркаман машина келди беле сүрүп эметип кетти, мындай адам түрткөн сыяктуу болуп эле каптал менен сүзүп кетти да, каптал менен. Колуңузда, ийниңизде сынык бар экен, силерди азыр ал жерге темир тагыш керек деди да, оперировать этиш керек. Качып кеткени эмнегедир күмөн болуп атат. Эмнеге качып кетти депчи. Азыркы бийликтин берген убадалары, кайсы кезинде эмнеди убада берди эле ошол аткарылдыбы деген эле коомдогу көйгөйлөр боюнча материалдарды даярдап келе жатабыз. Мына журналист жаракат алып ооруканада дарыланып чыкты. Ал эми качып кеткен кишини болсо ийин кармадык деп маалымат берди эле. Анан иштин баягы табышмактуу жагдайлары дагы деле азыр баягы териштирилип жатыптыр да ушул тапкач. Анан деги эле журналисттер үчүн, өзгөчө иликтөөчү журналисттер үчүн биздин өлкө канчалык коопсуз азыр? Таптыр коопсуз деп айта албаймын, кооптуу. Мисалы үчүн ошол эле журналисттерге баардык баягы жарандык коомго жана адилеттүүлүк үчүн күрөшөм, баягы коррупцияны ашкерелейм деген биздин коллегаларга дагы, баягы идеялаштарыбызга дагы айта кетет элем. Булар бир суроодо артыбыздан калбай бир ай бир ай эмне үчүн аңдыйт деген суроо. Эмне максат менен аңдыйт? Биз да пендебиз, биз Кудай эмеспиз, биз пайгамбар эмеспиз, биз Конфуций эмеспиз, биз жөнөкөй пендебиз. Биз даже мына биздин организациянын ичинде бир правило бар да, никогда не идеализируйте себя дегенчи, силер пророк эмессиңер. Просто примите тот факт, что вы просто люди депчи. Биз деле жөнөкөй кишибизбиз. Буларга караганда биз өзүбүздү пенде катары алганбыз да. Мына пендечиликте биз деле кээ бир учурларда ар кандай мындай туура эмес иш кылышыбыз мүмкүн, билип билбей пендечиликте боло берет. Пендечиликте бир жерден болбосо бир жерден баягы мыйзамды бузуп алышыбыз мүмкүн. Булар чалык эмес, бирок ошол эле светофор мисалы үчүн кызыл күйүп турса шашып кызылдан өтүп кетишибиз ыктымал. Же болбосо кандайдыр бир байкабай калышыбыз мүмкүн. Мына булар ошол бир ай бою артыбыздан биздин уязвимость. Эмнеге көңүл бурабыз, эмнеге көңүл бурбайбыз? Ошолорду өздөрүнө отметка кылып, ошолор боюнча булар маалымат чогултушат. Анан бир убактысы келгенде сенин эле уязвимостиңа сага каршы колдонот. Мына ошол сыяктуу деп ойлоймун да. Анан могу акыркы Ошондуктан биз баякы мыйзам биз түшүнүшүбүз керек. Мыйзам биринчи орунда бизди өзүбүздү кырсыктан сактайт. Канча деген журналисттер каза болду, канча деген коомдук ишмерлер ар кандай ар түрдүү кырсыктарга туш болду. Мына булардын баары бирдеме болсо баягы жашылдан өтпөй, баягы кызылдан өтүп машина сүзүп каза болуп калсаң, алар айтат. Тигил сүзгөн киши дагы айтат, эми мен кечирип койгула, мыйзам мен тарапта болгон, анан бул өтүп баратыптыр, анан мен сүзүп кеттим, анан өзү жашылдан өтпөйт беле деген. Эми мен мисал келтирип атам да, ошондуктан биз өзүбүз баягы сактыкта кордук жок деп сак болушубуз керек. Баягы концентрацияны жоготпошубуз керек. Биз аябай мындай байкоо жүргүзүп мындай абайлашыбыз керек да. Анткени булар кайсыл жерден биз абайлабайбыз, кайсыл жерден баягы байкабай калабыз, кайсыл жерден баягы сактыкты унутуп калабыз. Мына ошол нерсе боюнча булар список түзөт дагы, анан атайылап өзү өлдү кылып чыгарып коюшу мүмкүн, өзү кырсыкка туш болду деп чыгарып коюшу мүмкүн. Ошондуктан кайсы жумуш болбосун баардык нерсе биз биринчи очередте баягы коопсуздуктан башталат да. Мына ошол коопсуздук
жұрттун моралдык жактан, психологиялык жактан жанагы цифровой жактан деп коет го. Санариптик жактан, мыйзам жактан жана башка башка жактардан биз алгач ошону изилдеп анан ушундай жумуштарга кадам ташташыбыз керек. Бул жерде деле баягы пендечилик болуп кетти деген ойдомун да. Албетте кылмышты кылган адам мен кылдым деп айтмак беле. Алган жокмун дейт да баягы уру өлгөнчө карганат. Булар дагы бир нерсени кылбыкты кылып коюп өлгөнчө карганы отуруп берет. Чынында мыйзам жүзүндө келгенде мындай текшергенде чынында баягы сен билесиң, көрүп турасың. Что сага кандайдыр бир нападение болгонун же кандайдыр бир мындай кандай десем бир бирөө атайын искусственно жасаган көрүп турасың, бирок ага далил келтире албайсың. Эмнеге дегенде бул кишилер сени сенден да жакшы үйрөнүп изилдеп алганда. Ошону эле айткым келет да. Анан ушул жана акыркы журналисттерди, активисттерди, блогерлерди камоолорго кайрылсак, массалык баш аламандыктарды уюштуруу, аларга чакыруу, бийликти күч менен басып алуу, бийликке жанагы баш ийбөөгө үндөө, регионалдык кыстыкты козутуу беренелер менен баягы айыптар коюлуп, бир топ азырына журналист, блогер, активисттер жатат да, соттор болуп атат аларын. Анан күч органдарынын бул кадамдарын сөз эркиндигин чектөөгө багытталган аракеттер деп сапаттасак болот. Мен эми бул жерден альтернатива көрсөтсө, кечке эле критика айтып бербейчи. Бул албетте ошол эле камалып жаткан же болбосо кандайдыр бир кароолорго туш болуп аткан, басылып аткан, кемсинип аткан журналист жана жарандык коомго пайда. Биринчиден, эмнеге дегенде ар бир кыйынчылыктын артында күч сакталат, ошону менен алар күчтүү болуп атат, мурункудан дагы сак, мурункудан дагы акылдуу, эстүү. Ал эми бийликке бул эч кандай пайда алып келбейт. Мисалы үчүн авторитардык режим менен правленияны биз деле жүргүзгөнбүз, биз деле убагында диктатор болгонбуз. Бирок ал диктаторство баягы ишенбөстүк, баягы сомнение, подозрение, ар түрдүү мындай арам ойлор, арам ниеттер сени эч качан жакшылыкка алып барбайт. Ал жана сенин кол алдыңда сага баш ийип турган элдиби же башкасынбы же ошол эле оппозицияны кайрадан сага каршы турушу ыктымал да. Анткени сен бирөөнүн үстүнөн баягы басмырлап, басынтып бир ушундай контролго алып көп нерседе мындай ограничение деп коет го, мына ошондойго жасап эметсең ал киши сөзсүз түрдө эртеңки күнү барып сатат. Эмнеге дегенде адамды канча коркутсаң ал ошончолук ал коркукко баягы коркоктуктун көзү эме деп коет го, баягы коркокко кош көрүнөт депчи. Ал баягы аны коркутуп берсең, үстүнөн басмырлай берсең, сен коркутпаган кишилер деле ошол нерсени көрүп алып эртеңки күнү мени дагы ушинтетип турбайбы бирдеме деп тура эмес кылып алсам кокус же сүйлөп алсам деп туруп анан образына баягы оюнда кандайдыр бир чыныгы алар баягы корккон нерсесин пландаштырып башташы мүмкүн да. Тем более баягы сабаты азыраак кишилер аны эки эсе үч эсе жаманыраак элестетет да. Мисалы үчүн баягы терисин тескери сыйрып атканын элестетиши мүмкүн, музда өлтүрүп атканын элестетиши мүмкүн. Сабаттуу адамдар албетте андан билим алат, сабат алат, опыт алат, тажрыйба алат да. Анан баягы канчалык кыскан сайын ошончолук ал нерсе баягы подавляться эмоция сыяктуу да, подавляться этип анан бир күнү пружинадай өйдөдүңүздөй атат да. Мына ошол сыяктуу эле менин айтарым бул жерде бийликтегилерге эмне дейт эле, мен түшүнөм, баягы опыт болбоптур, управленческий опыт болбоптур, менеджерлик опыт болбоптур, кишилерди иштете албаптыр, кишилерди башкаруу кандайдыр бир өздөрүндө деле эми талант баардыгыбызда эле бар, бирок тажрыйба жок экени ошол жеринен көрүнүп турат да. Бирок бул аларды, бийликтегилерди эч кандай жакшылыкка алып барбайт. Анткени баягы саткан адамдардын саны көбөйөт, корккон адам сөзсүз түрдө сатат. Баягы башка адамдарга жаман ойду жаратышы мүмкүн. Баягы коркоктордо идея болбойт, коркоктордо креатив иштебейт, коркоктор түнт болот, чүнчүйт. Алар коркутуп берсең кечке эле давление кылып аны күнөөлүү кылып чыгарып эле аны мындайча айтканда басмырлап басынта берсең ал киши ичинен түнт болот дагы, эртеңки күнү бир иш кылып атканда дагы туура кылып атабы же туура эмес кылып атабы, андан көрө бир ошибка жасагандан көрө мен унчукпай эле отура берейин, бир
туура эмес катачылык бир нерсе менен сүйлөп жаңылышып сүйлөп алгандан көрө мен сүйлөп эле коеюн деп эртеңки күнү баары бир деле бул жашоодо бир күнү жөө жүрөсүң, бир күнү төө мүнөсүң, мына ошол жөө жүрүп калган учурларда ушул кишилер эртеңки күнү чем ката кетирип туура эмес сүйлөп алгандан көрө сүйлөп колдобой эле коеюн, коштобой эле коеюн деп өздөрүнө зыян алып келиши мүмкүн. Анан ошондуктан булар либералдуу баягы демократиялык башкаруу жүргүзүш керек. Албетте сөзсүз түрдө баягы биз негизи мен эсептейм да демократиянын негиздөөчүлөрү бул кыргыздар. Ошол эле Манас эпосунда жанакындай Манас көкөтөйдүн ашына барып бозулду кагып ийгенде ошол жерден кошой айтат да Манас Манас деп койсоң барбай кетет экенсиң, үйлөнүп калган чанаштай дардая түшөт экенсиң деп айтып атпайбы? Мына ошол жерде деле Манас унчукпай эле баягы өз катасын мойнуна алып критиканы туура кабыл алып атат. Барып кошойдун башына алып ийген жок, анын тилин кесип салган жок, анын гүлүн асманга сапырган жок. Ошол жерден өз катасын, өз күнөөсүн мойнуна алып унчукпай кайра кечирим сурап отурат. Ошол эле Манас эпосундагы жанакындай эле ырамандын ырчуулу эл менен Манастын ортосундагы көпүрө болуп берген. Мындайча айтканда эл көйгөйүн Манаска жеткизген. Андан бери келгенде деле мисалы үчүн Каныкей энебиз деле Манаска жол көрсөтүүчү болгон. Ошол эле Кошой, ошол Манастын убагындагы Чубак менен Кыргылчал оппозиция болгон. Мисалы үчүн Кыргылчал ар дайым бузукулук жасап жүрчү, Чубак болсо ар дайым эле баягы слишком импульсивный болгондуктан ызы чуу кыла берчү, интрига, токсичность. Бирок ошентсе деле Манас алардын кемчилигине көңүл бурбай башкаларга дагы айтчу ал. Булардын кемчилигине көңүл бурбагыла деп, бирок артыкчылыгын издегенге аракет кылган. Баягы бир баш жакшы, эки баш андан жакшы деп, балким ошол камакта турган адамдардан баягы критикасын такыр эле мындай өзүнө жакын кабыл алып эле бул эми баягы комплекстен өзүнө ишенбеген, баягы инфантильный чечкинсиз, өзүн сыйлабаган, баягы өзүн мындай өзүнөн жийиркенген, анан мындай мен келе соолушум мүмкүн, мен жинди болушум мүмкүн деп өзү ошондой нерсеге ынанган адам ага карата, анын адресине каратачы мындай бир сын айтылып калса эле, сын пикирлерге эле ошол ушундай бир жаман реакция жасай берет да. Муну эмнени билдирет? Балким бийликтегилер баягы ичинен эч кимге айтпай жүргөн бир сыр бардыр да, өзү боюнчачы, өзү тууралуу. Мен жиндимин, мен колуман эч нерсе келбейт, мен акылсызмын, мен сабатсызмын, мен андаймын, мындаймын, мен билимсизмин деп жана баягы кандай болбосун анын жеке өзүнө карата эмес, даже кылып аткан ишине карата бир сын пикирди айтып койсоң эле ал ошону жеке өзүнө кабыл ала берет да. Мына ушуну айтмакмын. Махабат айым, бүгүнкү эфирибиз ушу аягына келип жетти. Кезектегидей эле сиздин баягы кызыктуу, маанилүү жана маңыздуу маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз, убакыт бөлүп келип бергениңизге. Ал эми сиздин долбоор жана Темиров Лайф долбоорлорунун дагы жаңы иликтөөлөрдү күтөбүз. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, ушу бүгүн маегибиз иликтөөчү журналисттердин өмүрү коркунучтабы, ачык эле аңдуулардын артында ким турат деген теманы алкагында болду. Махабат айым экөөбүз ушу ушул теманын алкагында баарлаштык, маектештик. Сиздин ишиңизге ийгилик. Ал эми көрөрмандар менен угармандар, биздин Арча медиадан алыстабаңыздар. Күндүн актуалдуу темалар менен биз кайрадан эфирге чыгып талкуулай бермекчибиз. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Рахмат. Сак саламатта туруңуздар. Рахмат. Kunduz.